Адамдар жийиркенген жыттан периштелер жийиркенет дейт. Ошон үчүн мечитке пияз, чеснок жеп келбегиле дейт. Ошондой эле тамеки чегип алып, тамекинин жыты менен келбеш керек. Бирөөлөр бар, кээ бир жерге барсаң, бир жакшынакай анан барып тамеки чегип, анан кайра келет да, сүйлөшө берет деп, өзүнө билинбейт. А мага билинип, мурдум ачышып кычышып, көчөгө качып чыккым кетип келипти. Анан эй деп айтайын десең, анан ажеке ушундай экен дейт. Эми өзүңкү культурный, ошо өзүңкү культурныйбу? Тамекиңди чекпей кое туруп, өлүп атсаң деген адам жок. Тамеки чексе, даарат бузулбайт. Бирок даарат бузулбайт десе, аны чексе боло берет деген сөз эмес. Мисалы үчүн, эшектин тезегин жеп алса дагы даарат бузулбайт. Анткени шариятыбызда тамеки чексе, даарат бузулат деген китеп жазуу жок андай. Бирок тамеки чексе, даарат бузулбайт десечи, анан көп адамдар чексе болот деп түшүнүп алат да. Тамеки макру, кээ бир аалымдар арам дейт, бирок ал дааратты бузбайт. Бирок тамекинин жыты менен мечитке киргенге болбойт. Тамеки тыйын короткон арам, ысырап болот.